Кыргыздын белгилүү диктору Гүлжан Кулманбетова социалдык тармактагы баракчасы аркылуу коомчулукка кайрылды. Диктор Жогорку Кеңештин депутаты Камчыбек Жолдошбаевдин басылмалардын бирине берген интервьюсунда анын дарегине карата айткан кептерине жооп жазууну туура көргөндүгүн белгилеген. Мага карата айтылган токол деген сөз топтой тепкиленип, таланып тытмаланып, эч нерсеси деле калбай калды деген Кулманбетова. Анын мындай кайрылуусуна түрткү болгон маегинде Камчыбек Жолдошбаев, Кулманбетова башында мага келип жүрчү, кийин Салымбековго тийип токол катары жашап кеткенде Салымбековдун аялы, менин аяшым Гүлмира катуу кайгырган деп жарыялаган. Жогорку Кеңештин депутаты Камчыбек Жолдошбаев бул маалыматты төгүндөп, Кулманбетова тууралуу маек бербегенин айтты. Эскерте кетсек, Аскар Салымбековдун жубайы Гүлмира Мамбеталиева узак убакытка созулган оорудан улам 2017-жылы 25-апрелде 61 жаш курагында каза болгон.